Бұл Азамат. Ал чоң жана күчтүү болгусу келет. Ошон үчүн Азамат тамакты аябай көп жейт. Балким, мындан дагы көп тамак жеш керек. Пайда жок. А балким спорт менен ашыгыш керек. А бирок Азамат канча чуркаласын, жанталашып машыкпасын, чоңоюп кеткен жок. Башка жол менен чоңойсо болот. Сиз өскүңүз келеби? Анда бизнесиңизди формалдаштырыңыз. Бизнести чоңойтуу үчүн формалдаштыруу.